Кыргыз кодекси, күнүмдүк мыйзам. Кыргыздардын күнүмдүк тиричилигинде көптөгөн жазылбаган мыйзамдар бар. Ал мыйзамдарды жашы да, карысы да аттап кете албайт. Баш кийимди ыргытпайт, күүгүмдө сапарга чыкпайт, таң эртең менен жаман сүйлөгөнгө болбойт, куураган талды үйдүн түбүндө кармаганга болбойт, бычак мийизи менен жегенге болбойт, улуулардын астында обу жок күлгөнгө болбойт, үйдүн ичинде ышкырганга болбойт, суу ташып бараткан адамдын астын кесип өтпө, отко түкүрбө, бычакты нанга аарчыба, бышкан ашты таштаба, бош бешикти терметпе, отту теппе, шамалды сөкпө, караңгыда ак сураба, сүт, айран, ун, жаныңда жок адамды жамандаба, башка адамдын ийгилигине ичтарлык кылба, боюнда бар аял аяк аттабайт, жаздыктан аттаба, түнгө кирдиш калтырба, бош жака менен адамдын жолун кесип өтпө.